Мадумаров шайлоодо жеңишке жеткени тууралуу бир тамчы кубануу сезими жок. Менде эч кандай сезим жок, бир тамчы кубануу сезими жок. Бул тууралуу саясий коктейль берүүсүндө бүтүн Кыргызстан партиясынан депутаттыкка талапкер Адахан Мадумаров парламенттик шайлоодо жеңишке жеткендеги сезимдери менен бөлүшүп жатып билдирди. Эл аябагандай чоң үн тартты. Биз мурдагы шайлоолордо да жеңишке жетип келгенбиз. Ошол үмүттүн оту өчпөй жалындап тургандай, ошол үмүттөрдү актаганга биздин күчүбүз жетеби? Көпчүлүк кайдыгерликтин ортосунда алсыз үн катары калып кетпейби деген сезимдер бар. Эмнесине кубанабыз? Ошол парламентке өтүп алган мансаппы же бакытпы? Бул оор жүк, сыноо, деди ал. Бул ак сереп чекиткейчи. Рамазан Дырылдаев, Кумтөр боюнча биринчи Аскар Акаевди камаш керек болчу. Эмне үчүн Кумтөргө байланышкан иш боюнча канча премьер-министр депутаттар камалды да, а эң башкы күнөөлүү Акаев ушул убакка чейин камалбайт? Мындай пикирин экс-депутат Рамазан Дырылдаев билдирди. Аскар Акаев качан камалат? Же бул сапарда жоокко тартылбай кетип калабы? Эмне үчүн? Бийлик башында турганда 2 тонна алтынды Бирштейндин учагына салып Швейцарияга контрабандалык жол менен ташыганы кылмыш эмеспи? Кумтөрдү өткөрөм деп легендарлуу парламенттин депутаттарын учакка кармап келтирбей койгону кылмыш эмеспи? Конституцияда жок болсо да референдум жарыялап, анан Кумтөрдү каалагандай калчаганы кылмыш эмеспи? Кыргызстандын Кумтөрдөгү 67% үлүшүн 33%га жеткирип, Цинтерранын пайдасына оодарганы кылмыш эмеспи? Кумтөрдү каалагандай иштетип, экологияны бузганы, миллиарддаган зыян келтиргени кыргыз эл жерине жасаган чыккынчылык эмеспи? 1997 жылы Барскон суусуна төгүлгөн цианид канча деген жергиликтүү калкка оорду толгуз зыянын тийгизди? Бул Акаевдин кылмышы эмеспи? Акылбек Жапаров Кумтөрдүн ар бир президент үлүшүн алып турганын айтууда. Анын баары тергелип, мурдагы президенттердин моюнуна коюлуп, тийиштүү жоопкерчиликке тартылышы керек. Эмне үчүн Кумтөргө байланышкан иш боюнча канча премьер-министр депутаттар камалды да, а эң башкы күнөөлүү Акаев ушул убакка чейин камалбайт? Тийиштүү кызматтын жетекчилери ушул суроолорго жооп берген. Кыргыз эли азыркыдай абалга туш келгенине башкы күнөөкөр бул Аскар Акаев. Анткени эгемендүүлүк тарыхыбыздын алгачкы 15 жылында чечүүчү мезгилдерде мамлекеттик деңгээлдеги чечимдердин баары ушул кишинин жеке чечими менен болгон. Кадр тандоо, кызматка коюу бүт Акаевдин каалоосу менен жасалды, деп белгилеген Дырылдаев. Булак Назар Ньюс Чекиторг. Бүгүн президент баштаган команда футбол ойнойт. Президент Садыр Жапаров баштаган команда бүгүн 17 декабрда кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган достук оюнга катышат. Иш-чара кыргыз футбол биримдигинин демилгеси менен уюштурулган. Турнирдин максаты өлкөдө спортту жайылтуу, сергек жашоо образына үндөө болуп эсептелет. Беттештерге президенттердин администрациясынын, атамекендик футбол ардагерлеринин жалпыга маалымдоо каражаттарынын, спорттук федерациялардын өкүлдөрүнүн, бизнес коомчулугунун жана маданият ишмерлеринин командалары катышат. Оюндар спорт КТРК телеканалдарынын түз эфиринде жана соцтармактардын баракчаларында чагылдырылат. Булак Марал ФМ чекиткейчи. Конституциялык мыйзам жогору турса, анда эмнеге миллиондогон мигранттардын добуш берүү укугу чектелген? Эсиңиздерге сала кетсем, ушул жылдын 21 сентябрь күнү БШКнын өкүлү Шайназаров шайлоо маселесин активисттер менен талкуулаганы Москвага жолугушууга барган. Биздин урматтуу кызыктар тараптардын буйругу менен мен эшикте тизмеге кирбей кала бергенмин, жыйынга катыша албай. Ошол жерде бүгүн Шайназаров кыйкырып жаткан мигранттардын баш мыйзамдагы укугун талашуу үчүн барган элем. Тизмеден чийип салуу, кошуп коюу деген ыкманы бийликтин ити, бити деле кынтыксыз аткарат. Бүгүн мына минтип бир партиянын тизмесине келгенде болгондо да БШК үчүн Жанар Акаевдин маселесинде конституциялык мыйзам жогору турат экен. Ал эми миллиондогон жарандардын укугуна келгенде кызыктар тараптарга кодекстер жогору турат экен. Баш мыйзамда, конституцияда бакыйган тамгалар менен 18 жашка толгон жаран шайлоого укуктуу деп жазылып турат. Шайназаров баш болгон БШК
Жылга ошол баш мыйзамга таянып, миллиондогон сыртта убактылуу жүргөн жарандарыбыздын шайлоо укуктарын консулдук каттоо, арыз жазуу деген чектөөлөргө карабай, алардын укуктарын кайтарып бербейт белеңиздер. Канчалаган жарандар паспортун көтөрүп келип, бирок консулдук учётуңуз жок экен деген шылтоо менен шайлоого катышпай калышты. Ушул жерден БШКнын курамы толугу менен отставкага кетиши керек экени дагы бир жолу далилденип турат. Мен мандат ала элекмин, бирок мандат алып алайын, анан чындыкты айтам деген куйтулуктун ордуна чындыкты жогору коем. Орозайым Нарматова. Садыр Жапаров Жанар Акаевди арам ойлуу деп айыптады. Президент Садыр Жапаров Facebook-тагы баракчасы аркылуу кайрылуу жасап, жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев жана талапкер Токтобеби Оргалча тууралуу пикирин билдирди. Ал парламенттик шайлоо өнөктүгү башталгандан тарта Боршайкомдун ишине такыр кийлигишүү болбогонун белгилеп, баары мыйзам чегинде ишке ашканын айтты. Ал Жанар Акаевка байланыштуу маселеге токтолуп: «Өзүңдүн ичиң толо арам болсо эле, мени да өзүңдөй ойлобо. Тескерисинче, БШКнын төрайымы Шайылда Бековага кимдир бирөөлөр барып, президент менен макулдаштык, Жанар Акаевди колдоп койсун деди», дешиптир. «Мен Шайылда Бековага бир гана мыйзам талабы жана адилеттүүлүк менен чечкиле, эч ким силердин ишиңерге кийлигишпесин дедим. Ким барганын атында сураганым жок. Аны БШК төрайымы өзү айтсын», деп жазды. Ал эми депутаттыкка талапкер Токтобеби Оргалча тууралуу оюн мындай жазды: «Ушундай талапкер бар экенин ушул тема чыкканда билдик. Токтобеби айымды Айгүл Жапаровна эмес, атасы да тааныбайт. Мурда Эл Үмүтү партиясына чаптап жүрдүңөр эле, эми Альянс партиясына чаптайсыңарбы? Альянс партиясы өздөрүн оппозициялык партиябыз деп жүрүшпөйбү? Айгүл Жапаровна депутаттын тагдырын чечмек турсун, бир уборщицаны да кызматка койгон жок жана койбойт дагы. Анын бир эле иши бар – жетим жесирлерге жардам берүү». Булак Марал FM чекиткейжи. Бакытбек Жетигеновдун тарапташтары митингге чыкты. Жогорку кеңештин депутаты Бакытбек Жетигеновдун тарапташтары митингге чыкты. Алар Бишкек шаардык сотунун имаратынын алдында Жетигеновдун боштондугун талап кылышууда. Бүгүн Бишкек шаардык соту Жетигеновдун баш коргоо чарасы боюнча биринчи инстанциянын чечимин карайт. Эскерте кетсек, Бакытбек Жетигенов бийликти басып алууга шектелип кармалган. Булак медиа-центр чекиткейжи. Өмүрбек Текебаевди атайын каралап, элге душман көрсөткүсү келип жүргөн, өздөрүнүн колунан эч нерсе келбеген саясатчы сүрөйлөрдү укпагыла калайык. Текебаев өзүнгө кууш боюнча каршы кол коюп, бирок кворум түзүп бербей койгон дегендерге тактоо иретинде калыс өз оюмду айтып койбосом болбойт. Акаев 14 декабрда экинчи рет Кыргызстанга келгенинен бе же каралагысы келиштиби, айтор айрымдар Текебаев өзүнгө кууш боюнча кворум түзүп берип койгон. Фейсбукка пост чыгарып жатышат. Туугандар, акылды жакшылап иштетип ойлонуп көрбөйсүңөрбү өзүңөр? Маселе кворум болгондо же болбогондо эмес да, маселе ким макул добуш бергенинде болуп атпайбы? Мисалы, ошол учурда кворум болбой калганы менен кийин кворум болгондо баары бир карай беришмек да. Негизи ошондой маселелер парламентте каршы, макул, калыс деп ар бир депутат так добушун берүүгө милдеттүү же депутаттар добуш берүүгө келгенде көчөгө качып чыгып кетсе боло берет деген жери барбы? Ачыгы, Текебаевке эшикке качып чыгуу жарашмак эмес, ага анын деңгээли жол бермек эмес деп ойлойм. Ошол учурда мен болгондо да, мен эмнеден чогуучуюм, каршы добушумду берсем болду да деп куду Текебаевти жол тутмакмын. Чындыгында каршы болгондор жана макул болгондор да катышпай койгондор өз милдетин так аткара албаган акмак коркоктор дээр элем. Эгерде чын эле жүрөгү менен элим мекеним деп соксо, коён жүрөкчө качып чыгып кетпей каршы добушун беришпейби баары? Ошондо Акаев эч нерсе кыла албай, үзөңгү кууш өзүбүздө калып калмак. Эгерде Текебаев Мадумаровко окшоп макул деп добуш бергенинде аябай күнөөлөп тепкилеп жатып калмак экенсиңер, оюңардагыдай шылтоо табылып э? А Текебаев өз милдетин так аткарып, Кудай алдында, эл алдында эч кимден чоочулабай каршы добушун берди. Эми каршы добуш бергендерди да ыраазы болбой сыртка качып чыгып кетсе болмок деп кыргызчылыгыңарды таштагыла. Текебаевдин эң негизги максаты элине ак иштеп, тарыхта кийинки урпактарга таза инсан болуп калыш түшүнгөн кишиге. Андан көрө бардык коррупционерлер менен жакалашып, камкорлорду кууп бергенине рахматыңарды айткыла. Эгерде Кыргызстанда Текебаевти өжөр айтканынан кайтпаган эки саясатчы болуп калганда бардык жемкорлордун сазайын самандай сапырмак. Тилекке каршы кыраакы бир эле Текебаевибиз болуп атат да. Учурда позициясынан тайбаган көк жал оппозиционер бир эле Текебаев калды.
калгандары дээрлик сынып бүтүшкөнүн өзүңүздөр байкап баамдап атсаңыздар керек. Биз физкультурникти жер саткандарды, чёрный бандиттерди, олигархтарды депутат, даже президент кылып келдик аларды чыган лидер көрүп. Бирок тилекке каршы Текебаевдей өз жакшыларыбызды убагында кадырлай албай, татыктуу баабызды бере албай азыркыда жашоого кептелип отурганыбызда чында. Анан өздөрү мекенге жарытылуу жакшы из калтыра албаган же башканын кылган ишин көрө албаган эр кулдардын сөздөрүнөн алыс эле бололу туугандар. Алар сөзүндө гана баатыр да, иш жүзүндө колунан эч нерсе келбеген саясатчы сүрөйлөр. Кубанычбек Ибрагимович.